Сузактагы Барпа айыл аймагынын 1,5 чакырым жолу асфальтталды. Бүгүн Комсомол айылында дагы бир ички жол пайдаланууга берилди. Бул жумуш Камчыбек Ташиевдин жана анын үй бүлөсүнүн демөөрчүлүгү менен жасалды. Жолдун ачылышына айыл эли жана Камчыбек Ташиев катышты. Ушул жолду өткөн балдарыбыз, келиндерибиз, кыздарыбыз, ата энелерибиз, апаларыбыз ушу чалынбай, чулунбай, чаң болбой, жакшынакай болуп өтүп турсун деген максатта жасалып атат. Ошондуктан сиздер пайдаланыңыздар, элге пайдасы тийсин, элибиз ыраазы болсун. Эми бул менен эле биз токтоп калбайбыз же муну менен эле бир маселе чечилип кетпейт, бирок кичинекей болсо дагы бир айылдын, бир жердин маселеси ушинтип чечиле берет. Аз аздан, аз аздан, аз аздан болуп отуруп. Оран кесе берет. Камчынын иштериге ийгилик берсин. Амин. Дайыма ушу эл үчүн кызмат кылып жүрөт, өмүрү узун болсун. Аллах Таала ден соолук берсин. Ушу кылган иштери кыяматта шу кишинин пайдасына болуштукту Аллах Таала өзү насип кылган болсун, бир рахматкер. Бул жол негизделгенден бери ондогон жылдар өткөн, бирок асфальт төшөлбөй турган. Жергиликтүү бийликтин жана тургундардын кайрылуусу менен бир ай аралыгында маселе толугу менен чечилгенин айыл эли айтат. Бул жолдун пайда болгондугуга бир 30 жылдан тегереги де болуп калды. 30 жылдан бери биринчи жолу ушу асфальт болушу. Буга чейин столбаларды байкап аткандырсыздар, жаңы столбалар коюлган, жаңы асфальт болду. Бул жердеги тургундар үчүн өтө жакшы нерсе болду, болуп көрбөгөндөй жакшы нерсе болду. Элестетиңиздер, дайым биз жаан чачын кышта, ылайда, шагалда тарактап жүрчү элек, азыр тегиз мындай асфальт болуп, өтө биз үчүн чоң нерсе болду деп эсептейбиз да. Барпа айыл өкмөтүнүн мындай центральный көчөсү болуп эсептелет. Альтернативный жол болуп калат. Элдер мектепке барганда ылай болуп, оңдолууга жетпей аткан. Анан бүгүнкү күндө эми айыл өкмөттүн бюджетибиз, айыл өкмөт дотацияда турат. Биз асфальт кылганга кудуретибиз жок болчу. Ушул кайсы көйгөйлүү көчөлөрдү айткыла дегенде, ушул көйгөйлүү көчөлөрдүн баарын айтып, ошолорду кылдырып берип атат. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.